Мекендештер, өтө выгодный вариант. Выкуп өткөзөт экен, туугандар. Выкуп өткөзөт экен. Болгону бир жылга алып тур, туугандар. Бир жыл. Элестеткиле. Аренда катары эле да, туугандар. Аренда катары силерге почти выкуп өткөзөт экен. Бир жылга алып тур. Туугандар, каналга подписка унутпагыла, мен силерге бир түшүндүрүп берейин, э. Шкода Октавия, 2019 жылкы, 1.6 автомат. Пробег 460 миң. Страховкасы без ограничения. Выкупты бүткүн чөктү. Таксопарк Шоколадтыкы да. Таксопарк Шоколадтан көп эле биздин мекендештер выкуптан чыгарган да. Ал жакта, туугандар, страховкасы полный пакет да. Бүткөнгө чейин без ограничений жасап бере берет да, кыскасычы. Условиясы мындай, туугандар. Машина азыр без вложения дейт. Только айдаш керек, только миниш керек дейт. Бир жыл калып туруп, Кыргызстанга кетет экен, ошол үчүн эле выкупту өткөзүп берип атыптыр да. Можно сказать, туугандар, эми көп сумманы көз жумуп коюптур. Көп суммага как аренда катары эсептеп салыптыр азырчы. Азыр первоначальный взнос, туугандар, 170 миң сурап жатат. 170 миң первоначальный взнос, элестеткиле. Калган бир жыл, туугандар, ровно бир жыл. Күнүнө 2,5 миң рубльдан. Күнүнө 2,5 миң рубльдан төлөсөңөр, машина силердики. Лето, зима дөңгөлөктөрү силерге подарок. Лето, зима дагы дөңгөлөктөрү бар экен. Таксопарк эмеде Шоколадда, туугандар, баягы обслуживание дагы рассрочкага кыла берет да, жакшы. Төрт электростеклоподъемники, мына салон состояниясы жакшы. Кондиционер мощный иштейт экен, туугандар, мына. Штатный мафон с подключением Bluetooth, лобовой трещинасы жок, видеорегистратор бар экен. Мынакей пробег 469 миң. Мотордун жүрүшү жакшы. Мына состояниясы таза экен. Туугандар, эми мындай да, бир жыл калыптыр да, ровно бир жыл 2,5 миңден төлөсөңөр, машина силерге түшүп калат экен да. Калганын как аренда катары эсептеп салды азырчы. Салон состояниясы жакшы. Бул жакта мына обдув бар экен. По деталям, так, эшиктери өзүнүкү оригинал. Мына эки жактан ачып көрсөтө берейин силерге. Порогтору тегиз, дөңгөлөктөрү мына жакшы состоянияда, лето экен, штамповкада. Крыло, так, капот оригинал окшойт, по-моему, а? Көрүнбөй атат. Но крыло оригинал бирокчу. Лонжерон главное тегиз экен, туугандар, мына. Лонжерон теп-тегиз. Бул жагына келсек, порогтору тегиз. Эшик өзүнүкү оригинал. Но вин номер, пауза кылып текшерип аласыңар. Туугандар, бир жыл. Бир жыл калыптыр да. Стоп фонари трещинасы жок. Бул жагы таза экен. LED стоп бар экен эле. Бир бамперде ушул маселеси бар экен, бирок, туугандар, страховка төлөп берет деди. Кийин страховка төлөп берет, ушуну жасатып алсаңар болот деди да. То есть күнөөлүү эмес экен да, страховка выплата болот экен ушугачы. Эми бул бампер, туугандар. Болгону эле бампер. Казан жакты бир көрсөтүп коелук, мынакей казан жак, туугандар, урулбаптыр. Бул жагы тегиз экен. Так, дорогие друзья, уступка выкупа. Шкода Octavia 2019 года, 1.6 автомат. Пробег 600, 469 тысяч, прошу прощения, 469 тысяч. Страховка без ограничения, полный пакет до конца выкупа. Оплачивается за счет таксопарка. Таксопарк «Шоколад», самый надежный таксопарк. Лето, зима, резина в комплекте. Дорогие друзья, первоначальный взнос составляет 170 тысяч. Далее, выкуп, только вот срок выкупа осталось один год. Один год, каждый день по 2 500 рублей. 2500 рублей ровно год, остаток выкупа. Все подробности вы можете узнать по телефону. Машина на данный момент без вложений, под такси, все документы на руках.